Бишкектин Тоголок Молдо көчөсүндө жайгашкан Арзу жана Таймаут кафелери бузулууда. Бузуу иштерин Бишкек мэриясы жүргүзүп жатат. Вице-мэр Азамат Кадыровдун айтымында, бул жер Спартак стадионунун кичи аренасына тиешелүү болгондуктан имарат курулбашы керек. Ал эми кафенин ээлери бузуу иштерине өз ыктыяры менен макулдук беришкен. Аларга башка аймактардан жер бөлүнүп берилет. Азыркы учурда Арзу жана Таймаут кафелеринин бузуу иштери жүрүп жатат. Жакта деген Барыгар, жакшы билгенде аркасында спортивдик объект, мал арена, стадион Спартактын мал аренасы жайгашкан. Ошону оңдоо, түзөө иштери болот. Биякта деген мурун союз учурунда биякта деген бир дагы имарат жок болчу, бир дагы кафе жок болчу. Биякта деген спортивдик объект, мал арена болчу. Бул деген мындайча айтканда биз кайра мурунку аренаны жандандырып, ошо иштерин баштап жатабыз. Биякта деген кафенин ээлерине эскертүүлөр берилген. Кафенин ээлерине айтып кетчү нерсе ыраазычылык. Баары туура түшүнүп, өз ыктыяры менен ошоконго көмөк көргөзүп иштерин жүргүзүшкөн. Бул нерсе боюнча дагы айтып кетчү нерсе укук коргоо органдарынан оценкасы берилип атат. Мурунку берилген кантип бияка имараттар курулган боюнчачы. Бирок мына айтып кеттим, ээлери тоскоолдук көргөзбөй, өзүлөр ыктыяры менен биякта кафелерди бошотуп, биргеликте иш чара жүрүп жатат. Негизи эле бул жерге ушул биякта маалымат түрүндө башка эч нерсе салынбайт. Биякта бир гана аркасында жайгашкан эски союз учурунда салынган мал арена бар. Ошол аренаны кайра жандандыруу иштери. Байке айтсаңыз, негизи эле бул кафенин салынышына мурда кандай уруксат берилди эле, эгер бул жерге эчтеке салынган болбосо? Мурда өз учурунда тилекке каршы тиешелүү кагаздар берилген. Ошонун берилгенин оценка берүү боюнча укук коргоо органдарынан оценка берүү боюнча иштер жүрүп жатат. Бул кафенин ущербин ким төлөп берет? Ошондо мамлекет төлөйбү же кандай болуп атат ал жагы? Эске алып, бул биздин жарандар, биздин ишкерлер. Ошону эске алып туруп, мамлекет тараптан башка муниципалдык жер берүү каралып жатат. Чыгымдарын сурап атат, чыгымдарын ким төлөп берет? Чыгымдарынбы? Чыгымдарын биякта өз ыктыяры менен биякта иштери жүрүп жатат. Бияктагы бүт керектүү материалдардын баарын ээлер өзүлөрү алып берет. Таймаут кафеси 1126 квадрат метр аянтты, ал эми Арзу кафеси 1635 квадрат метр аянтты ээлеп турган. Эми жалпысынан 2161 квадрат метр жер бошойт. Вице-мэр Спартак стадионунун айланасында башка дагы кафелер алынарын кошумчалады. Биякта тегерегинде жайгашкан клубтордун баары алынып, мурунку ушул айтканда мал аренанын жандандыруу иштери башталды. Ошондо бул жакта жайгашкан баардык ушундай кафелер алынат экен, э? Канча кафе экенин айта аласызбы саны? Биягында мынакей Арзу, Таймаут, бияк жагынан басак жанагы Хайф бар деген объект бар, ошолордун баары иш чаралар жүрөт. Эске салсак, соңку бир жылдан бери Борбор калада бир нече тамактануучу жайларды бузуу иштери жүргүзүлүүдө. Алсак, Жал кичи районундагы Батуми кафеси, Шашлычная номер 1, Дубровский, Ожак кебап жана башкалар. Мэрия муниципалитетке тиешелүү жерлерди бошотуп жатканын айтып келет. Ал эми коомчулукта бул аракеттер бизнеске кол салуу катары бааланып келет.